Парламенттік шайлы өткөнгө чейін Боршайком тарауынан атқарылчу милдеттер арбын. Өзгөчө аралаш системадағы бир мандатты округтан аттанчу талапкерлер үчүн шайлоочулардын санын теңдештирүү, үгүт жүргүзчү аймакты аныктоо негизги маселе. Кече күнү гана белгилүү болгон 36 округтун бөлүнгөн аймактары чектешкен тилкелеринин картасы ачыкталып, Бишкек шаарында жана облустарда 2-9 чейин округ болору бекитилген. Мында негизинен калктын санына карата бөлүштүрүүнү эске алышыптыр. Бирок бул жагдай саясий партияларга эмес, бир мандатты округтун талапкерлери үчүн маанилүү. Алыспы жакынбы бөлүнгөн округда шайлоочулар үчүн үгүт жүргүзүүгө аргасыз. Бир мандаттууларга мисал үчүн алыс болуп калышы мүмкүн да, элди тааныбай калышы мүмкүн, ошол жерге барып келиш кыйын болуп калышы мүмкүн. Бирок аны дагы бир кандайдыр башка бир альтернатива жок да булгачы. Аны эмне жерди жакындатабы, кандай кылат? Округтардын аймагын аныктоодо эң башкысы шайлоочулардын саны аныкталып, кээ бир райондо эл көп, айрымдарында шайлоочу аз болгондуктан бириктирүү, жакын жайгашкан айылдарды бөлүштүрүү жумушу бир топко созулуп, теңдештирүү эске алынган. Анда атайын топ иш алып барып, курамына район акимдери, жергиликтүү бийлик, эксперттер да киришип, биргеликте чечишкен. Межбет комиссия түзүлүп, ошо жергиликтүү бийликтердин өкүлдөрү, мамлекеттик органдардын өкүлдөрүн баары киришкен болчу, бул баары талкуулоп, эми негизине алынганда бул географиялык түзүлүшү болчу, анан кийин ушу райондордун чектелиши болчу да. Эки округга ошо өзгөртүүлөр киришти, ошо азыркы күнгө ушундай нааразычылык болуп арыздар түшө элек. Карштар түшүп ошо түштөмө түшүп калса карап чыгабыз. Жарандык платформа коомдук фондунун жетекчиси Айнура Усупбекованда мындай нааразылыктан кабары бар экен. Бирок ал ар бир районго бөлүштүрө келгенде 50-дөн ашык округ болуп шайлоочунун саны тең болбой калат дейт. Андыктан ушул вариант акыркы чечим, артка жол жок. Биздин районду бияка бөлүш керек эле, анан кийин жеке бизге округга бир мандат бериш керек эле деп ушундай талаптар көп болуп атат. Бирок баарын тең мындай камсыздана тургандай болсо анда 36 эмес 50 канча 54 округ болуп калыш керек эле. Ошондуктан мыйзам түрүндө бүт механизмдер көрсөтүлгөн сан жана территория боюнча. Шайлоого жеке мандаттуулар аттанып калды, демек округтарды бузушка эч мүмкүнчүлүк жок. 90 мандаттын 36-сы округтан тандалчу талапкерге бөлүштүрүлсө, калган 54-ү саясий партияларга берилген. Азырынча талаш жараткан Нарын облусунун Актала менен Кочко райондору биригиши. Ош облусунда Каракулжа району экиге бөлүнүп, жарымы өзгөн, калганы Алай районунун өткөрүлүүсү болууда. Бирок БШК төрайымы географиялык жактан чектешкендиктен маселе деле жаратпайт деп ишендирүүдө. Чектешпеген аймактар бир округка бириктирилбейт. Бул принциптердин баары сакталган. Ошол биздин схемаларда атайын карта түзүлдү. Ошол жерден карасаңыздар болот. Ал жерде баардык округтарда ушул чектелген аймактар гана бириктирилген. Маалым болгондой, өлкөдөн сыртта жүргөн шайлоочуларды эске албаганда жалпысынан 3 617 000 адам шайлоо укугуна ээ. Округтарды ажырата келгенде Бишкек шаарында 4, Ош шаары менен облусунда 9, Баткенде 3, Жалал Абадда 7, Таласта 2, Чүйдө 6, Нарында 2, Ысык Көлдө 3 округ аркылуу үгүт иштери жүргүзүлмөк болуп чечилген. Шекер Сатыбалдыев, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.